BBC'nin Arap Tanı'nın düşünbü günü oğuğu çıkıp geletken Jaştar Berüsü'nde bugün biz kaskadyorluk kesip turalı kep kılmakçıyız. Studiyamızda konukta belgülü aktör jana kaskadyor Adilet Akhmatov. Oşunda ile kaskadyor Damir Aşımov. Hoş gelip sizler. Мына тасмаларда өзгөчө Голливудтун тасмаларында башкы каарман оттон суудан кайра тартпай бир карасаң аттан жыгылат, бир карасаң самолеттун борунда жабышып бараткан болот. Бирок эми иш жүзүндө кино сүйүүчүлөр жакшы билет да аны каскадер аткарганынчы. Мына сиздер каскадерлук кесипти аркалап келатасыздар, бирок бул сиздер үчүн кесипби же жөн эле хобби сыяктуубу? Адилет мырза, сизден баштайлы. Мен эми кесипти өзүм тандадым, бирок чындыгында мындай карасам кесип мени тандаганда себебин айтайын десем, мисалы үчүн кесип адамды тандаганда кесип адамды кое бербейт да. Чындыгында биз мындайча айтканда кесиптин жанагы заложниги деп коет го, ошондой болуп калды да. Мен кандай башка жака умтулуп көрбөдүм да, башка кесип курулуп көрдүм, бирок кайра эле ушул кесипке келе бердим да. Бул мындайча айтканда орусча айтканда образ жизни. Демек сиз үчүн кесип турбайбы? Кесип мен үчүн да кесип деп айтсам болот. Мен деле вот Адилет байке деле башка кесиптерде да жумуштарда иштеп көрдүм, но болбой эле кайра келе бересиңер. Азыркы учурда ушул кыргыз каскадерлордун абалы кандай? Баары эле сиздер сыяктуу кесип деп ойлошобу, анын жамбагы кандай бул кесип менен? Кыргыз каскадерлору ооба баардыгы эле кесип деп ойлойт, себеби каскадерлук менен азыр акыркы убакта чындыгында мындай үй бүлө багып эме кылса болот, мындай өзүңдү каржылай алсаң болот да чындыгында. Бирок бул бир өзүбүздүн ички мындай кино рыногунда эмес, бул тыш жакка чыкканда гана. Сыртка чыкканда деп калбадыңарбы? Кайсыл белгилүү тасмаларда каскадерлук кылдыңыздар, анан Кыргызстандын атынан барасыңарбы же кандай? Негизи биз Кыргызстандын өзүнүн ичинде дагы гильдия каскадеров деп уюмубуз бар, бирок биз мындай официальный түрдө Казакстандын Номад деген тобу бар. Ал жерде бир эле Кыргызстан, Казакстандан эмес, ал жерде Россиядан бар, Австралиядан бар, Болгариядан бар, мындай мындайча айтканда баягы интернациональный группа десем болот да. Анан ошо чет жакка мындайча айтканда баягы группада 60 адам бар. Жылына бир 3-4 проект болот, чет жакка ошолорду мындай чачылып иштеп турабыз. Эң мындай атактуу ошол команданын иштеген мындай киноларын айта турган болсок, бул жанагы 47 Ронинде, Марко Поло, Викинг орустардыкында, жакында эле Таболду тартылдык. Азыр балдар Индиянын индустардын киноларына тартылып келип атышат. Жакында эле эки группа иштеп келди. Дамир да жакында келди Мальтада иштеп, ушу индустардын бир проектисинде. Эмне өзгөчөлүктөрү бар экен ошо Болливуд тасмаларынын тартылганда эмне өзгөчөлүктөрүн байкадың? Өзгөчөлүгү эми Болливуд эмес, ал болжакта Болливудда, Голливудда иштеген күчтүү каскадерлор, эмнелер. Вот биринчи очередь безопасность, ошол жагын байкадым. Безопасность биринчи очередь. Вот маани беришет э? Ошого абдан жакшы маани беришет экен. Вот ошону байкадым. Мына жакында Дедпул 2 деген тасма бар эмеспи? Ошону тартып аткан учурда, Канадада тартылып аткан учурда аял каскадер каза таап калыптыр да, мотоцикл менен барып тосмо урунду деп атышат да. Андан бир аз мурун эле басып жүргөн Арбактар деген тасма тартылып атканда дагы бир каскадердин каза тапканы, бул кино өндүрүү тармагында каскадерлордун коопсуздугу тууралуу кеп козгогонго мындай мисал болуп калды да. Бул бир айдын ичинде эле эки учурда. Анан сиздер ар кайсыл өлкөлөргө барып каскадер катары тартылып жүргөндү айтып атасыздар. Коопсуздук маселеси кандай сакталат? Болливудду мисал келтирип кетпедиби Дамир? Бардык жерде эле ошондойбу? Ким жооп бериш керек, же каскадер өзүн өзү эле жооп береби? Өзү чет жакта, мисалы ошол эле Европа, Америка жакта ала турган болсок, аларда негизи өзү өзү жооп берет, бирок барганда ар бир каскадерду мындайча айтканда жанагы страховать этет. Эгерде чындап кокустук болуп, же бир травма алып, же ошо өлүмгө чейин бара турган болсо, бүт эмесин төлөп берет да. Бирок ушунда эми ага албетте мындай эч ким эметкиси келбейт, бирок кокустук деп коет, ошого баары страховать этилет да, страховать этишет өздөрүн. Кооптоносуңбу ушу трюктарды аткарып атканда Дамир? Кичине эмне болот? Болду беле ушундай бир жаракат алып калган? Ооба, эмне эле болгон, Викингде болду. Болливудда да кичине так кичине эле болду. Адилет мырза, мына көбүрөөк сиздер жана тасмаларда ат менен трюктарды жасап жүрөсүңөр, бийиктен секиресиңер да.
Болду эле ушундай бир жаракат алып калган эми учурлар. Кудай сактасын, бирок андай чоң жаракаттар бизде боло элек, андай эле эми баягы эми биз үчүн чоң жаракаттар ушу буттан сынып, колдон сынган учурлар болгон. Анан мындай өмүргө өтө эмне келе турган зыян келе тургандай боло элек. Дүйнөдө ошол каскадерлордун уюмдары көп экен да, ар өлкөнүкү өзүнчө уюмдары бар экен да. Анан кыргыз каскадерлор эмнеси менен өзгөчөлөнүп турасыңар? Отважность деп коет го, ошондон го дейм, мындай таймамбастыктан. Андан кийин аттын үстүндө жакшы ойногондуктан, эми биз жанагы көчмөн эл болгондуктан, аттын үстүндө чоңойгондуктан, ошол бир себеби ошондон болсо керек деп ойлойбуз. Кино тартып аткан талаада айырмаланып турасыздарбы барганда чет өлкөнүн? Айырмаланып турат, кадимки эле. Анан дагы бир суроо, мына мектеп жөнүндө, каскадерлук мектеп кандай Кыргызстанда? Себеби дүйнөдө өзүнчө категориялар бар турбайбы, э? Мисалы мушташ өнөр өзүнчө категория экен, аттан, унаадан кулаш, анан бийиктен секирүү, сууда жүрүү деген мындай бөлүнөт экен да, аскага чыгуу депчи. Биздеги мектеп кандай? Мынул номад группасын айта турган болсок, дүйнөдө азыр айырмаланып турган топ, каскадерлор тобунун айырмасы ушуда турат да. Бул топто баардык мындай направление бар десек болот да. Атта дагы, мушташта дагы, сууда, бийиктен секирүү, күйүү, азыр уже машина менен кылып атабыз. Ошол менен азыр дүйнөдө баягы универсальный команда болуп, чындыгында дүйнөдө бөлүнүшөт. Кинолорго мына чет өлкө чыгып жүрөсүң, профессионал катары карашабы силерди? Ооба, профессионал катары карашат. Мисалы үчүн акыркы 2 жылдын ичинде биз жана орустардын 2-3 фильм тартылып калдык да. Анан биринчи баягы викингге барганда башында бизди мындай жакшы карашкан эмес да, эми сөмкө башталы элегенде эми азияттар эле анда мындай деп. Анан 1-2 күндүн ичинде биз баягы даярдык көрсөтүп жана трюктар жасап көрсөткөндөн кийин бизге болгон мамилеси өзгөрдү да. Башкача эме кылып профессионал катары мойнуна алып калган турбайбы? Анан мына мектеп жок деп калдыңар, кантип машыгасыңар, кантип даярданасыңар? Эми өзүбүздүн кичинекей залыбыз бар, өзүбүзгө ылайыктуу десем болот. Анан кийин ошо ар бир проект башталаарынын алдында бизге мындайча айтканда жанагы тапшырма берилет, могул жактан, ушул жактан даярдангыла ушул направление боюнча деп. Анан ошо кичинекей залыбызда жанагы базасын өтөбүз, эми баягы фехтование деп коет, кылыч менен мушташты менелер. Анан аттар боюнча болсо ипподромго барабыз. Анан көбүнчө биздин номадтын базасы өзү Казакстанда, ошо Алматыда. Ал жакта атайын база курулган, чоң проекттер башталганда ошол жакка барып даярданабыз. Мына сиздерден улуу муундагылардан ким бар азыр чыгып дүйнөлүк тасмаларда тартылып аткан? Султан Диканбаев деген бар. Бул биздин аябай мындай сыйлуу, күчтүү каскадерлорубуз. Бул жанагы Курманжанды аткада ат менен сууга секирген. Азыр 70ке жакындап калды жашы. Алтымыш. Андан кийинки Эдил Молдалиев деген байкелерибиз бар, алар да улуу. Тойчу байке, Мурат Бурханов деген, бул бизден улуу байкелер, бирок азыркы учурга чейин булар трюк жасайт. Жана аскадан ат менен секирген кадрды айтып калбадыңызбы, Курманжанды атка тасмасында? Негизи жана рекорд жараткан деп белгилеп коюшат го, ошонун чекти кыргыз каскадерлору жараткан деп айтылып жүрчү эле да. Так маалымат барбы силерде? Туура эле, себеби чындыгында азыр биздин каскадерлордон башка каскадерлор пока жасап көрө элек, жасай элек. Биздин рекордду биз өзүбүздүкүлөр өздөрү басып атат. Үсөн байке биринчи койгон, кийин Султан байке рекордду басты кайра эле, ат менен бийиктен секирип. Анан мына азыр кинодо көбүрөөк спец атайын эффекттерди колдонуп, э, технология өсүп атпайбы? Анан каскадерлордун конкуренциясы болуп калбадыбы ошол жагдай? Жок, бул кайра жеңилдик болуп атат. Бир жагынан конкуренция болбойт эч качан. Бул кайра каскадерго аябай жеңилдик түз берип атат. Жанагы коопсуздук жагын көп мындай ойлонуп, ошол каскадерго жеңилдик болуп атат десек болот. Жанагы каскадер бул эми бул адам да, бул мындайча айтканда чектелүү да, мүмкүнчүлүк. Ал жерде компьютер менен кошкондо уже чексиз мүмкүнчүлүк. Жанагы каскадер максатында ойлонгон бир трюктун компьютердун күчү менен, то есть жардамы менен ошол ойлогон фантазиясынын трюктарын жасаганга мүмкүнчүлүк түз берип атат да. Голливудду эңсейсиңерби силер? Ошого даярдык барбы, ички даярдык, ошого умтулуу? Эми албетте, баягы Голливуд бул кино тармагынын бул мындайча пиги десек болот да. Андан ар жагы жок чындыгында. Азыр предел ошол турат да. Ар бир актер, режиссер деле, оператор деле ошо
Голливудду актёрду ушу умтулат ошого. Эми биз деле ошого умтулабыз. Эми биз барып ал жакта бир отуруп отуруп иштейбиз деген андай максат ниет жок. Эми чынында биздин топтогу топ Голливуд менен иштешип келе жатат. Голливуд менен 3-4 уже тасманы иштешти. Мына буйрса азыр Мулан жанагы Disney тартты, азыр киносун тартып атат. Азыр ошого биздин балдар даярданып атышат. Жакын арада бир айдын ичинде кетет дагы бир 50 бала кетет.